Кармат туугандар, Тоң району Кескен белде сел алды, орто жолдо жол жок, Тоңго, Каракулго барчылар барбай эле коюңуздар. Биз Каракулга баратып, обратно кайра кетип баратабыз. Ушу Кескен белден машиналары бери көздөй, ары бараткандар ары көздөй өтө албай кайра ары жакка кетип, бери жакка кетип бараткан машиналар абдан көп. Ошондуктан сиздерден суранабыз. Келбей эле койгула, жөн эле убара болосуңар. Мына көрдүңөрбү, биз кайра кетип баратабыз. Карагай кулады, вот. Карасыңар. Жол мындан аябай ушундай алып кетиптир. Я ортосун тешпептир өтөт экене. Өтөш. Мыяктан КАМАЗдар өтө албайт, асфальттын баары агып кетиптир. Кескен бел. Ой. КАМАЗдар өтө. Жолдун баары. Эки жакка каттагандар чыкпай эле койсоңор болот.